10 000 долларга ушул үй сатылат, туугандар. Абасы таза, сонун жерде жайгашкан экен, сонун үй болуп турган жерде. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мына ушундай үйлөрдү көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып кетиңиздер. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө, туугандар, экранда жана описанияда жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Сокулук району, Октябрь айынын дачасында жайгашкан. Ал жака баруу үчүн сиздер Сокулуктан Фрунзе көчөсү жана Краснодарский көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрүп барасыздар. Барсаңыздар, 1-Май айылы, андан кийин Октябрьский айылында сатылуучу үй жайгашкан. Ушул кесилиштен аралык 15 километр экен, туугандар. Жанакы жол менен эле түз келесиздер үй жайгашкан жерге чейин. Октябрь айылыныкы асфальт, оң тарапта лоток, бул жагында мини поляны көрөсүздөр. Ушул жак менен түз эле кирсеңиздер, сатылуучу үй жайгашкан, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Октябрь дачасында жайгашкан. Дача болгону менен айылга карайт, туугандар, Октябрь айылына. Саз айыл өкмөтү, Октябрь айылына. Кызыл китеби жана техпаспорту бар экен, аны келгенде карап көрсөңүздөр болот. Участогу 5 соток. Түштүк чек арасы бул жерден, түндүк чек арасы мынакей бул жака чейин болуп калат экен, туугандар. Бул жака чейин кошуналар жыл 12 айда жашашат экен бул жерде. Мектеби ушул Октябрь айылынын мектебине барышат, ошол жака садиктери. Бул жерден маршрутка жүрөт экен, туугандар, асфальт көчөдөн. Так, андан ары бул жакта 5ке 8 болгон үй. Бул жактарында мындай бош жерлери, азыркы учурда алма бактары, вишня бактары. Так, дагы эмне маалымат? Стенасы кирпич экен үйдүн. Ал жагына дарбаза койсоңуздар, машина койгонго жай кылсаңыздар деле болгудай көрүнөт. Андан ары тротуары. Алды тарабында мондай навес, бул жагында мондай терраса дейбизби, ушундай жайы мынакей. А бул жакта үйдүн негизги кирүүчү эшиги. Мынакей, туугандар, бул кире бериш прихожкасы, бул жагынан терезе. Анан бул жакка карай кирсек, мондай бир бөлмө, чыгыш тараптан терезе, темирден болгон решеткалары мынакей. И ары карай жүрсөк, бул жерде мондай спальный бөлмөсү жайгашкан, туугандар. Батыш тараптан терезеси, ушундай бөлмө. Андан ары, туугандар, бери карай жүрсөк, мынакей, бул жакта дагы ушунча бош жер. Чек аралар көрүп турасыздар, байкалып эле турат. Чыгыш чек ара мынакей могу малинага чейин, сеткага чейин болуп калат экен, туугандар. Абасы салкын бул жакта, суунун, куштардын үнү угулган сонун жерде экен. Мынакей, эң эле чыгыш чек ара бул жерге чейин болуп калат, туугандар. Груша бактары, өрүк, алма, салкын, сонун жерлердин бири экен, туугандар. Баасы бул объекттин 10 000 доллар сурап атыптыр, андан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0703 93 96 42, 0703 93 96 42. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.